Алсам жыргайм деп ойлочу элем оюмда. Гүл чыгарып, от жаккан, 80ге чыкканча Мариянын мойнунда. Эртең менен тура калып келиним чай берүүнүн ордуна кармай тур деп баланы берет колума. Көл үстүндө бир кеме, ойлоштургун сен, келин, сен дагы болосуң эртең эле кайнене. Жайлоого чыккан сорусун кайдан солусун? Жакшы болсо келиниң, кайнененин жүрөгү кайдан оорусун? Атаңдын көрү жашчылык өтүп кетти шаштырып. 18 менен 25 ал менден качып кеткен ашыгып. 35 менен 40 жашты кыйкырып издеп таппадым. Жашынбак ойногон баладай адам менден качканын. 50 жашка барганда арыкты чоң аттадым. 60 жашка барганда ашуунун белин ачканмын. 70 жашка барганда неберем мени жетелеп, үйдү көздөй басканмын. 80 жашка чыкканда эчтекеге жарабайм, керээли кечке жатамын. Келиним кыйкырып урушса, жуурканга башым катамын. Жатамын жалгыз бир тамда, жараткан көнсө айтканга. Бир абышка келип калсачы жалдырап жалгыз жатканда.